Салярова метросунда чайхана Кыргызстанда. Мына, көрүп атасыздарбы, хан плов, өзгөн хан плов экен. Карагыла, түтүн чыгып атат, ичиге кирип жашаганга болот, ич толтур аш, килограмм аштарды ушундай кылып чыгарып беришет экен. Өтө күчтүү поварлор. Буюрса, азыр мунун даамын дагы татып беребиз. Амансыздарбы, ассалам алейкум, урматтуу бир туугандар! Лайктан баскыла, ошол Москванын группалары менен таратып коюңуздар. Салярова тарапта жашагандарга ушул видео жетип түшсүн, туугандар, WhatsApp группасына жетип барсын. Статустар менен бөлүшүп койсоңуздар, бир жакшы болот эле. Мына, чайхана Кыргызстанды агаларыбыз алып, мына, 2-3 ай болуптур, иштетип башташыптыр. Андыктан бир жакшы поддержка кылып койгула. Видеонун башында көргөздүм го, аш, ошол аштарды чыгарып атыптыр да, өзгөчө экен да. Заказной тамактар, шашлыктар, баардык тамактар бар дейт. Баардык нерсе алмашты, өзүбүз алып иштетип баштадык дегенден жардамага келдик. Эртең мененки 7ден 1ге чейин иштейт экен. Мекендештер, бүгүн сиздерге ушул чайхананы, анан наркы жакта ушул торговый центрдин бери чет экен да, торговый центрдеги эт саткан агаларды, дүкөн иштеткен агаларды, баарын сиздерге көргөзүп кетмекчибиз. Жүрүңүздөр. Парковка кенен экен, кое бересиңер. Мына, кеңири коесуңар. Парковка бекер, бекер парковка. Таксисттерге дагы өзгөчө акцияларды уюштуруп беребиз деп калды. Бул жанагы такта саткан рынокко жакын жерде экен да, жолдун боюнда. Көргөзүп койгум, жолдун бою, чайхана Кыргызстан. Жүргүлө. Эшиктер өзү ачылып, автоматика ачылат экен. Ассалам алейкум. Валейкум ассалам. Сизби? Иштериңиз жакшыбы? Шүгүр, алхамдулилля. Өтө жакшы чыгыпсыз ачып. Машалла. Жакшы болуптур. Бул жакта негизи биздикилердин чайханалары азыраак экен. Мекендештерибиз баары мына жакта иштейт экен, рынокту алдачы. Амандашып, кеңири канча болду алганыңызга? 3 ай дедиңизби? Поварларды, тамак даамдары боюнча, килограмм тамактар боюнча кеңири айтып бересиз. Ассаламу алейкум, Москвадан мекендештер. Кыргызстан чайканасы, биз 4 ай болду ачылганыбызга. Мурда иштеп аткан бизнес эле. Туугандардан алып, өзүбүз иштеп атабыз. Жаңы состав, жаңы поварлар менен, обслуживание жакшы, үзгөн күрүчүндө аштарыбыз, шашлыктар, түрлүү тамактар, бешбармак, ар кандай заказ менен, буйрутма менен тамактардын түрүн алып, сиздердин кызматыңыздарды кыла алабыз. Келип туруңуздар. Ооба, ырыскыбыз кошулуп калган экен. Килограмм машинаны ооз тийдик, мындай честно. Аш болсун. Сонун экен, ака. Аш болсун. Номер один, келип жегиле, туугандар. Анан шашлыкчындан өтө күчтүүсү менен иштешип атабыз дейт. Шашлыктыдан бир келип жейишиңер бар экен, туугандар. Шашлык мощный экен. Буюрса, ушундай киргенде эми сол тарапта чакан бары, оплата наличный, карта менен төлөй бересиздер ушул жерден, туугандарым. Анан таксистерге парковка бекер дедиңизби? Бекер, э. Парковка бекер. Негизи киргенде жарым саатка бекер деп жана жазуусу бар экен арактачы, а. Бизде ошо парковка бекер, бизде чайканадан чай ичкендер үчүн ар дайым бекер. Анан могу жактагы азыр өтө популярдуу болуп атат могу чалаптар, жармаларчы, ушул бар экен бул жакта дагы. Газированный суулар дегендей дешесиздер, полный бар. Бул жакта пахлавалар, туугандар, көрүп атасыңар. Домашний торттор экен баардыгычы. Финикилер алып келиптир. Киргизия дейт мына. Ушул атын өзгөртпөдүк дейт, туугандар. Ошол боюнча жаман комментарий кетип калбасын. Ат ушул бойдон калды дейт. Өзүнүн негизи клиенттери бар, ошого эч нерсесин өзгөртпөдүк дейт. Буюрса, эми жаңы клиенттер келген болсо, ал жагынан балким карап көрөр, а. Көрүп атканыңардай, жүзүм зардай чай ичкендей отурасыз экенсиздер да эми. Жакшы кылып, аураны колдон келишинче аракет кылыптыр жакшылашка. Документациялар бар дегендей, кыскасы, полный ызы бар. Ушундай 4-5 адамдык ушундай отурганга жерлер бар. Далдараак отурам дегендер мындай жаап отурганга болот. Панорама дегендей, наркы жактар көрүнөт. 4-5 адам отура бересиздер кеңири, мону жаап алып. Мына, аш баштарыдан жегиле. Анан биз беш бармагын жедик, а. Беш бармагы чындап мощный экен. Беш бармак ушул жерден жегендер комментарий калтырып койгула. Шашлык жегендерден калтырып койгула. Киргенде эми сол тарапта бар тараптан башталык. Бул чайкана эки этаждан турат, туугандар. Өйдөсүндө бир 4-5 кабинасы бар. Аш баш жегенге бир 10-15 адам отуруп, эми кеңири жесеңиздер болот. Заказной полный тамактар бар да. Мына, көрдүңөр, а. Колонкалар, эми чаңдуураак отурабыз дегендерге колонкалар бар. Ошону көргөзүп койчу. Чайлар, туугандар, ушул жерден чайларды демдеп беришет. Суусундуктар бул жагында. Экинчи кабатка бул жактан чыгып кетсеңиздер болот. Бул жакта раковинасы бар, кол пол жууганга мына. Уборный негизи экинчи этажда экен могу жактачы. Бул жактан көргөзүп болду элек. Банкет санкет, бир 10-15 адамдык банкет өткөрүш керек десе, могу жер, могу жактардан кылып бере берет да. Мына. Экинчи кабатты көргөзө элек, мына карагыла. Чындап. Жакшы жасаптырбы? Жактуу сиздерге дагы. Бул жака бир 15 адамдай отурса болот, а. Тапчан сапчанга эмес, мындай эле отуралык дегендергечи, буту талбайт дегендерге ушул жерлерди сунуштамакчыбыз. Бул жака деле бир 10 адамдан ашуун адам отурганга болот. Бул жакта тапчандар эми мындай норма экен, жылуулугу делечи. Кондиционер турат, көрүп атасыздар. Айнектерди ачып ысыган болсок, бул жака деле бир 10дон ашуун адам батып калат. Стойка салуу, куран окутуу, ар кандай мааракелерге даярбыз дейт. Мына намаз окуп турушат экен, чай пай ичкен адамдар бул жерлерде. Мына көрүп аткандай кенен отуруп чай ичкенге болот. Анан бул жагы уборная. Жагы уборный, а? Уборный. Бул жактан бир эки кабинасы бар. Анын дагы көргөзүп коелук. Ушундай. Жалпы бир 4-5 кабинасы бар экен да. Агабызга ийгилик каалайбыз. Иштерине ийгилик, заказной Амин. тамактарды бир катар санап өтсөңүз, бааларын ыйлаж болсо айтып койсоңуз, жакшы болот. Өзгөн күрүчүндө аш, самовар 2950дөн килограммы. Беш бармактар бар, заказной, шашлыктар бар, метровой, түрлүү тамактар бар, куурдактар бар, баардык тамактар бар. Келиңиздер, меймандар менен кабиналарыбыз бар, парковкабыз бекер. Ооба, анан ушул жактарда жашап иштегендер, стройкада иштегендер болгон болсо, көбүрөөк заказдар болгон болсо, бир ар кандай комбо кылып доставкалардан уюштуруп беребиз деп атат. Андыктан эми бригадирлер көп го бизде, туурабы? Бир 30 адам, 40 адам иштеткендер байланыш кыла, аштардан ысык ысык жесеңиздер. Эмне, азыр элдин баары доширак маширак деле уже тажалып бүттү да, көбү жамаат менен сүйлөшүп заказ бергиле. Андыктан, туугандар, ашпаштардан жеп тургула, номерин коюп койдум. Эми 3-4 саат мурда же бир күн мурда чалып айтып койсоңуздар, заказной тамактар кылып турат, келип чайыңарды ичип кете бересиңер. Стажы көп баягы поварлар экен. Шашлыгын мактадык мына жерде отурган балдарданчы, видеого сүйлөдү, бирок сон дейт. Комментарий калтырып кеткиле. Биз эми мына рынок тараптагы эттерди, продуктовый дүкөндү көргөзүп коелук. Сизге ишиңизге ийгилик. Номеруну ушул чайкана номерин ушул жерге коюп койгон болобуз. Мясода мясонун номерин коебуз, продуктта продукттун өзүнүн номерин койгон болобуз. Чайкана мына зданиянын четинде болгон болсо, ошол экинчи эле эшиктен киресиздер. Жанагы айтылган продуктовый дүкөн менен этти сиздерге чагылдырып коеюн. Как раз баардыгы бир жерде болгону мага жакты, туугандар. Келип чай пайды ичип, эт пет алып, продуктыдан кыла кетесиздер. Түз эле киргенде мына ушул жерде агаларыбыз көптөн бери эт пет сатышып, эмгектенишет экен. Анан көптөгөн чайканалар менен дагы иштешебиз дейт. Анан чайкана, самсакана иштеткендерге өзүнчө акцияларыбыз мындай арзаныраак берет экен да. Мындай мына уйдун эттерин карагыла. Мына бир эки ооз сүйлөп бересиз, ака, кандайсыз? Алейкум ассалам, иштериңиз жакшыбы? Арман, эттердин баалары канчадан? Азыр бизде жаш малдын эти, буканын эти. Алар 580ден. Бул карчыгалары, моюндар 640тан берип атабыз, сатабыз. 640тан. Ошондой эле бул жаш тайдын эттери. Тайдын эттериби? Тайдын эти. О. Бул козунун эттери. Ошондой. Козунун эттери кандай эми? Эми по частям сатылат да бул жердегине. Целый туша алам десе дагы бар. Бар. Койду куйду, любой ну. Ооба. Ошондой эле адал жолу менен союлган тооктор. Койдун баштары, чучук, ичеттер. Койдун баштарын өтө жакшы кылып упаковка кылып коюпсуздар, а? Мондай кылып Мына. кылдырганбыз. Бериң эле мага, бериңчи. Ушунан алып кайнатып жегиле. Өтө жакшы нерсе мына. Анан жанагы холодец кылам дегендерге мына уйдун буттары дагы бар экен. Койдун шыйрактары бар. Шыйрактары. Ошондой эле ичеттер жылкыныкы, казы карта. Казы карта, чучуктар, а? Аха, бул чучуктар. Туруш канча же килограммы канчадан? Килограмм 1000 сомдон сатабыз азыр. Килограмм 1000 сомбу? Ооба. Жакшы экен. Могу бирөө канча чыгып калат? 1 килограмм чыгабы? 1 килограмм чыгат, жарым килограмм аркылуу. Бизден байланышып, самсакана же чайканалар менен иштешем дегендерге акабыз номерин коюп койдук. Эми целый туша алып же жана сүйлөшсөңүз, доставка уюштуруп бересиз да, туурабы? Албетте. Чайканаларга, башкага. Чайканаларга, тойканаларга барып эме да кылып беребиз. Жиликтеп кыргызча. Кой союп же бир жылкы. Жылкы союп жиликтеп бер десе, барып Ооба. сүйлөшөбүз. Кызматтар бар. Ушундай кызматтар бар. Болду, ака. Номериңизди коюп койдум. Чалышат. Эттин номерин коюп койдум. Туугандар, көрдүңүздөр адрести. Желекти коюп коюпсуз. Жакшы. 13-павильон, 14-павильон деп калабы ошондо? 13, 14 место. Туугандар, жүргүлө. Баткендин өрүктөрүн сатат экен мына, акамдан айтып коеюнчу. Мен 1 килограмм алып кетем азыр ушудан. Ооба. Мала келе бериң. Зире мирелери бар. Бар. Хаммасы Болду. бар. Келе. Ишиңизге ийгилик. Келе бергиле. Кичине скидка кылып берер эми, сурайсыздар да. Айтпады эле, тартып койдум бирок. Анан сүйлөй бересизби, ага? Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, сары. Мына иштеп атабыз, тынч. Ушул жерде мына дүкөндү мындайраак жылып алалы элек. Ушул дүкөндү иштетет экен бул акабыз дагычы. Келип, продукт срапта кылып, чай пай ичкенче, эт бет алып, мына алып кетсеңер болот дейт. Мөмө жемиштен баштап, күрүчтөн баштап, жумуртка, Кыргызстан өндүрүш суусундуктар полный бар экен да. Бар, жок бар. Айран, сүзмө полный бар. Бар, жок бар, Кыргызстан товарлары. Эң кызыгы, доставка жок экен да сизде. Жок, көбүрөөк неме болсо, доставка кылып бере беребиз. Доставка кылабызбы? Ооба, доставка Болду. кылып бере беребиз. Сиз номериңизден коюп коюн анда. Ушул дүкөндүн номери ушул жерге койгон болом. Андыктан кайрыла бергиле. Көбүрөөк алам дегенде, бир 10 000 сомдук алам дегендерге болобу? Бемалал жеткизип бере беребиз, ооба. Ай, МКАД ичинде. Ооба. Мына картошкалар бар. Килограмм канчадан эми мына? Картошка 45 сом. Килограмм Сабаза 45 50 сом. сом ушундай. Сабаз 50 сом. Жакшы. Капусталар бар экен, көрүп атканыңардай. Анан мына овощ, фрукты, Мындан башка бар, жок бар да. Полный бар. Өскөн нерсенин баары бар экен, а? Жүзүм, ананас, киви, анар, мына бий алмага чейин бар экен. Мына апельсиндер бар экен. Эми апельсиндерден аябай жакшы кетет мындан буягыначы. Ушундай кылып Кыргызстандын макарондору бар да бар. Беш бармак. Китаптарбы? Бар, жок, ошо Кыргызстандан келет. Жакшы. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Келип, чай пай ичкенче, эт бет алып, продукт кылып кетсеңиздер болот экен. Парковкаларды бекер экен. Кеңири, а. Кеңири жанагы кылып коюп кеткенге болот. Ишиңиздерге ийгилик. Бул видеону Салеровада жашагандарга, ушул жактарга жакын жашагандарга жөнөтүп койгула. Аэропорткодан жакын экен мына Внуковага. Жолдун боюнан эле кирет экенсиздер да. Жакшы күндөр боло берсин, туугандар. Аманчылык болсун. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөгө кирди чыкты кызматтары керек болгон болсо, биз сиздерге Абдышүкүр агабызды сунуштап кетмекчибиз. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард Сиана унаалары менен катташат. Жамаатында стажы жогору айдоочулар экен, андыктан кайрылсаңыздар болот. Жолго жардам беришет. Агаларыбыз Волгоградский проспекттен чыгышат экен. Абдышүкүр кирди чыкты. Кайрылсаңыздар болот.